Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ош Берим телеканалында жумалык маалымат аналитикалык программасы студияда кызматта. Мен Кенжебүй Мамасадыкова. Алгач апта ичинде катталган маанилүү делген окуялардын топтому менен таанышып алыңыздар. Октябрь дүйшөмбү. Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаев кыска мөөнөттүү эмгек үргүсүнө чыкты. Кыргыз өкмөтү кыргыз-казак чек арасындагы зыян тарткан ишкерлерге кенемте төлөп берүү маселесин карады. Бишкектин Октябрь райондук прокуратурасы мамлекеттик экотех инспекциянын айрым кызмат адамдарына жана авангард стиль жоопкерчилиги чектелген коомунун кызматкерлерине кылмыш ишин козгоду. 31-октябрь шейшемби. Премьер-министр Сапар Исаков Microsoft жана Asseco компанияларынын өкүлдөрүн кабыл алып, Кыргызстанга дүйнөлүк ири инвесторлор керек экендигин билдирди. Алматы шаарынын базарынан Кыргызстандан алынып барылган 127 килограммдай товар алынып салынды. Россиянын Саратов облусунда Кыргызстандын жарандары бар автобус жол кырсыгына кабылып, 2 адам каза тапты. 1 ноябрь шаршемби. Борбордук шайлоо комиссиясы Жогорку Кеңештин депутаты Өмүрбек Текебаевдин укуктарын мөөнөтүнөн мурда токтотту. Жогорку Кеңеш чек арадагы кырдаалды жабык эшик артында талкуулады. Бул күнү Кыргызстандагы күч кызматкерлери кесиптик майрамын белгилешти. 2 ноябрь бейшемби. Кыргыз Республикасынын премьер-министри Сапар Исаков Өзбекстанга барды. Жогорку Кеңеш ар жылы 7-8 ноябрь күндөрүн тарых жана ата-бабаларды эскерүү күнү катары белгилөө жөнүндө токтом кабыл алды. Карасуу районунда казылып жаткан чуңкур көчүп 2 адамды басып калды. 3 ноябрь жума. Ташкентте өтүп жаткан КМШ өлкөлөрүнүн өкмөт башчыларынын жыйынында кыргыз-казак чек арасындагы абал талкууланды. Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаев Кыргыз Республикасынын жаңы шайланган президенти Сооронбай Жээнбеков менен жолугушту. Кыргызстан Ала Букадагы казак компаниясы иштеткен бозумчак кенин кайра иштетүүгө уруксат берди. Кыргыз-казак чек арасындагы кырдаал өзгөрүүсүз бойдон калууда. Эки өлкөнү бириктирип турган өткөрмө бекеттерде ар күнү 500 ашуун оор жүк ташуучу унаалар кезекте турушат. Кырдаалга байланыштуу өкмөт жуманын башында чукул жыйын өткөрдү. Анда айтылгандай, айдоочулар күйүүчү майга 8500 доллар, тамак ашка 5000 доллар сарптаса, өз убагында жүктү жеткирбегени үчүн 10000 доллар айып салынат. Натыйжада 5-6 күндө ишкерлер болжол менен 180000 долларга зыян тартууда. Бул эми өкмөт таркаткан маалымат, а чындыгында ким кандай чыгашага учурап жатат, азырынча айтуу кыйын. Эмнеси болсо да, мамлекет чек арадагы абалдан улам зыян тарткан ишкерлерге кенемте төлөп берүү маселесин көтөрдү. Ошентип аталган маселе боюнча өкмөттүк комиссия түзүлдү. Биринчи вице-премьер-министр Толкунбек Абдыгуловдун төрагалыгы алдында түзүлгөн комиссия шаршемби күнү алгачкы жыйынга чогулду. Анда экономика, транспорт жана жолдор, ички иштер министрлигине чек арада кезек күтүп турган автоунааларды каттоо тапшырмасы берилди. Мындан тышкары экономика министрлиги транспорт каражаттарынын күнүмдүк чыгымын тактоо милдетин алды. Ага удай эле Кыргызстан азык-түлүк экспорттоо үчүн Казакстандан башка багыттарды издеп жаткандыгын бул тармакты көзөмөлдөгөн адистер айтып чыгышты. Буга чейин Казакстан менен Россия Кыргызстандын башкы өнөктөшү болуп келсе, учурда жергиликтүү продукцияны Өзбекстан жана Кытайга экспорттоо боюнча атайын логистикалык топ түзүлдү. Казакстанда жөн отурган жок. Азык-түлүгүңөр талапка жооп бербейт деп айтып алып, эми анын далилдөөнүн үстүнөн катуу иштеп жатат.
Чек арада фитосанитардык көзөмөл алынганына карабастан текшерүүлөр жүрүп жатат. Алматы шаарынын базарынан дүйшөмбү күнү 127 килограммдай товар алынып салынгандыгы расмий маалымдалды. Андан бери Казакстанда күн өткөрүп жаткан мигранттар текшерүүнүн азабын түзүк эле тартышты. Коңшу эки өлкөнүн жума ичиндеги мамилеси жаралган жаңы кырдаалдар тууралуу Арген Нуров айтып берет. Кыргыз-казак чек арасындагы абалдын курчушуна бир айга чукулдады. Эки тарап өкмөттүк деңгээлде да бир нече ирет жолугушту. Казак бажы кызматы саат сайын онго чукул гана унааны өткөрүүдө. Кырдаалга байланыштуу өкмөт чукул жыйын өткөрүп, анда чек арада токтоп турган жүк ташуучу унаалар 23 000 доллардан зыян тартып жатканы айтылды. Белгилүү болгондой айдоочулар күйүүчү майга 8500 доллар, тамак ашка 5000 доллар сарптаса, өз убагында жүктү жеткирбеген үчүн 10000 доллар айып салынат. Экономика министри Артём Новиковтун айтымында жалпы эсеп менен 5-6 күндө ишкерлер болжол менен 180 000 доллар зыян тартууда. Ал ошондой эле чек арадагы абалдан улам зыян тарткан ишкерлерге өкмөт колдоо көрсөтө турганын маалымдады. Буга чейин жогорку кеңеш да эки өлкөнүн мамилесин жабык эшик артында карады. Депутаттар Улан Примов жана Айнур Алтыбаева кыргыз-казак мамилелери тууралуу жогорку кеңештин маалымат кызматына маек беришкен. Өкмөт менен жогорку кеңеш кечээ күнү аябай кенен талкууладык. Ал жерде жабык эшик артында албетте бул маселени эртедир кечтир сөзсүз түрдө чечилиш керек. Бир гана ушул дипломатиялык жол менен сүйлөшүү жолдору менен ошону менен катар эле биз ушул уюмдун алкагында гана соода ишин же болбосо өзүнүн экономикабызды байланыштырып иш жүргүзбөстөн башка альтернативдүү жолдорду дагы издешке мындайча айтканда убакыт көрсөтүп атат. Ошол эле Кытай, ошол эле Өзбекстан сыяктуу башка өлкөлөр менен дагы алака түзүп өзүбүздүн экономикалык мүмкүнчүлүктөрүбүздү, өзүбүздүн өндүргөн продукциябызды, өзүбүздүн ишкерлерди, өзүбүздүн дыйкандарды ошол альтернативдүү жолдор менен дагы колдоого аракет кылышыбыз керек деген убакыт көрсөтүп турат. Анткени чындыгында контрабанда бүт мамлекеттерде бар. Любой мамлекетте бар, бирок ошон кеп мамлекет кандай ага мындай противодействие кылган кеп ошондо, ошон үчүн мен ойлойм, бул бажы жетекчилиги кызматынын жетекчиги сөзсүз ушул так маалымат боюнча бул так маалыматты бериш керек, бул опровержение бериши зарыл деп эсептейм. Ал ортодо Бишкекте Казакстандын элчилигинин астында активисттер жана ишкерлер тынчтык митинг уюштуруп, чек араны ачууну суранышты. Алар жүздөгөн кыргыз ишкерлери эмес, казак ишкерлери да жабыркап жатканын билдиришти. Аларга Казакстандын Кыргызстандагы элчиси чыгып жооп берди. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бүгүнкү күнү бажы союзу бул экономикалык биримдик. Катыңызды алайын, берем, тийишти. Ургандарга жолдайм. Өзүңүз билесиздер, эки өкмөттүн башчылары келишкен болатын. Келишимдер орундалып атыр. Калган мен жаңагы нерсебиз акпаратты дайындап. Кыргызстан өзүнө тиешелүү милдеттенмелерди аткарып бүткөнүнө карабай, КМШ өлкөлөрүнүн арасында эркин соода болбой жатат. Буга кыргыз-казак чек арасындагы абал далил. Бул тууралуу премьер-министр Сапар Исаков Ташкентте өтүп жаткан КМШ өлкөлөрүнүн өкмөт башчыларынын жыйынында айтты. Кеңири курамдагы жыйында Исаков кыргыз-казак чек арасында эркин соода боюнча КМШ, ЕАЭП жана дүйнөлүк соода уюму милдеттенмелерине карабай Казакстан жасалма тосмону коюп жатат деп, учурда оор жүк ташуучу унаалар чек арадан өтө албай токтоп калганын билдирди. Казахстанская сторона, пользуясь своим транзитным преимуществом, с 10 октября 2017 года начала создавать искусственные барьеры грузоперевозчикам Кыргызстана и иностранным грузоперевозчикам. Следующим из Кыргызстана транзитом... Ар бир оор жүк ташуучу автоуна 5 суткадан кийин өтүп жатат. Буга Казакстан ар кандай өз аргументтерин келтирүүдө. Анын бир катары абалды Казакстан аткезчиликке шылтап жатат. Бирок айыл чарба жана сүт азыктары кантип контрабанда болушу мүмкүн? Эми казак тарап темир жолдогу вагондорду текшерүүнү күчөттү. Ошондо биздин бардык товар контрабанда болуп калдыбы? 500-600 грузовых автомашин. Для пересечения границы у одного транспортного средства уходит 5 суток.
Я еще раз повторю, у одного транспортного средства уходит 5 суток. Мы призываем правительство Кыргызстана подтвердить свои обязательства и обеспечить выполнение и имплементацию Кыргызской Республики своих обязательств в рамках Евразийского экономического союза. Мы открыто говорим на эту тему и хотим быть услышанными нашими кыргызскими. Биз кыргыз өкмөтүнүн өзүнүн милдеттерин жана ЭЭБтин алкагында иш жүргүзүп жатканын тастыкта берүүсүн сурайбыз. Бул теманы ачык айтып жана өнүбүздүн жетишин каалайбыз. Казак өкмөтү Кыргызстандын өкмөтүн 5 принципиалдуу шартты аткаруусуна ишенет. Биринчи, Кыргызстандын салык башкаруучулук боюнча мыйзамдарын ЭЭБтин укуктарына ылайык реттештирүүсү. Экинчи, мыйзамсыз экспортко каршы аракеттерди көрүү. Үчүнчү, кыргыз тараптын товарларын ЭЭБтин талаптарына ылайык ветеринардык, санитардык жана фитосанитардык көзөмөлдөрдү натыйжалуу жүргүзүү. Төртүнчү, ЭЭБтин транспорттук мыйзамдарын бузгандарга Кыргызстан тараптан чараларды көрүү. Бешинчи, Кыргыз-Казак чек арасынан баңгизат, курал жарак, ок дары сыяктуу контрабандалык жана мыйзамсыз товарларды өткөрбөө. Экономического союза. Пятое. Недопущение контрабанды и незаконного перемещения через казахстанско-кыргызскую границу наркотиков, оружия, боеприпасов и тому подобных. Кыргыз өкмөтү чек арадагы кырдаалдан улам азык-түлүк экспорттоо үчүн Казакстандан башка багыттарды издеп жатат. Бул тууралуу инвестиция жана экспорттоо алдыга жылдыруу мамлекеттик агенттигинен билдирген. Учурда жергиликтүү продукцияны Өзбекстан жана Кытайга экспорттоо боюнча атайын логистикалык топ түзүлдү. Кыргыз-казак чек ара кризиси 10 октябрда башталып, ушул күнгө чейин ишкерлер кыйынчылык менен өтүүдө. 18 октябрда Астанада казак-кыргыз өкмөт башчылары жолугушкандан кийин маселе жарым-жартылай чечилген. Саясатчылар чек арадагы кырдаал саясий гана негиз менен жаралганын, ал эки өлкө президенттеринин ортосунда гана чечилерин билдирип жатышат. Алар ошондой эле орус тараптын кырдаал боюнча пикир билдирбегенин сынга алышууда. Чек арадагы абал жакында 10 ноябрда бүткүл дүйнөлүк соода уюмунун отурумунда каралат. Өкмөттөн билдиргендей, соода уюмуна кыргыз өкмөтү арызданган. Арген Нуров, Кудайберди Дыйканов, жумалык аналитикалык программасы. Жаңырган аптанын башында өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев кыска мөөнөткө эс алууга кетти. Бир жума расмий жолугушууларды токтоткону менен кече күнү жаңы шайланган президент Сооронбай Жээнбековду кабыл алып, бир өлкөнүн эки президенти өлкөнүн ички жана тышкы саясатындагы актуалдуу маселелерди талкуулашты. Ал эми өкмөт башчы Сапар Исаков өзү көтөрүп чыккан жаңы доорго 40 кадам программасын ишке ашыруу менен алек. Маселен, шейшембиде Microsoft жана Asseco компанияларынын өкүлдөрүн кабыл алып, таза коом улуттук программасын ишке ашыруу үчүн бир катар дүйнөлүк ири компаниялар тартыларын билдирди. Ал эми жогорку кеңеш жума ичи өлкөнүн кышка даярдыгы тууралуу түйшөлгөндөй болду. Өкмөт мүчөлөрүн чакырып алышып, айрым жерлерде көмүрдүн баасы 8-9 сомго көтөрүлүп кеткенин белгилешип, тиешелүү кызмат муну көзөмөлдөшү керек экендигин айтышты. Депутаттар ошондой эле Казакстандан зарыктырып келе жаткан кара алтындан баш тартып, жергиликтүү көмүрчүлөрдүн иштөөсүнө мүмкүнчүлүк бериш керек экендигин билдиришти. Ал эми эл өкүлү Улан Примов билим берүү жана илим министри Гүлмира Кудайбердиевага учурда канча мектеп от казаны жок кышты күтүп жатат деген суроо берди эле министр айым мен кат жүзүндө жооп берем деп тим болду. Бүтүндөй бир тармакты көзөмөлдөгөн жетекчинин бул жообу эл өкүлүнүн сынына кабылды. Маселе бул эле эмес. Буга чейин да социалдык маселелерди көтөрүп келген Примов бюджеттик маселелерди карап жатып, социалдык фонддун жылдык кирешесин эске салуу менен аталган кызмат бар акчаны пайдаланып кардиналдуу түрдө улуттуу реформаны жасай албагандыгын белгиледи. Ансыз да араңдан зорго күн өткөрүп жаткан карыялардын пенсиясын үй-бүлөлүк киреше катары эсептеген туура эмес экендигин айткан эл өкүлү пенсионерлердин 47%нын жашоо шарты начар болуп жатканын эске салды. Жыйындын жүрүшүндө Улан Примов өкмөт сунуштап жаткан жаңы программадагы кемчиликтерди да сынга алды. Тараптардын талашын комментарийси сунуштайбыз. Айта турган болсок, биринчиси, мына базовый страховой накопительный, бирок по наследству. Бүгүнкү күнү ошол боюнча бир мыйзам долбоорун сунуштадыңыздарбы? Мисалы өмүр бою иштеп, бирок Кудайдын буйругу менен өтүп кетет, бирок топтогон акча каражаты үй бүлөсүнө буйрубай калып атат да. Бул багытта кандай иш жүргүзүп атасыздар? Урматтуу Улан Бердибаевич, бизде ошол эгерде пенсионер иштеп жүрүп, пенсионерибиз биздин ошол застрахованный лицо, гражданин иштеп жүрүп, пенсия жашына жетпей каза болуп калса,
ал кишинин пенсиянын ошо үч бөлүгү бар деп атабыз, топтомо бөлүгүн анын туугандары толугу менен киришеси менен алганга укуктуу. Бул мыйзамыбыз иштеп атат. Андан сырткары пенсиянын камсыздандыруу бөлүгү, эгерде биздин жараныбыз пенсионер болуп каза болуп калса, балдарына, кыздарына канча баласы болсо ошолорго чектелет. Булчу ал алынбай калынат деген бул кичине туура эмес болуп калат. Жок, ушул мыйзам долбоор качан иштей баштады? Канча адам бүгүнкү күнү ушул сиз айткан боюнча камсыздандыруу фондунан же болбосо ушул пенсиясына же пособиясына акча каражат кошулуп атат? Бүгүнкү күндө бизде ошол багар көрөрүнөн жоготкон пенсионерлердин саны 44 миңден ашык болуп атат. Ошол пенсионер ошол жашында каза болуп калып, багар көрөрүнөн балдар алып аткан пенсионердин саны да. Демек бизде накопительный часты алганыбыз, төлөп бергенибиз 16 жылы 53 миллион төлөп берип атабыз. Ошондой сумма мененчи. Мен ойлойм, ошондо адилеттүүлүк болот. Теңизбек Жусупбекович, силер дегенде өмүр бою иштеп жүрүп, андан кийин ал акча каражатын топтогондон кийин мен ойлоймун, өзүнүн ошол үй бүлөсүнө мыйзам түрүндө. Сиз айтып атасыз, мыйзам иштеп атат деп. Туурубу? Иштеп жатабы бул мыйзам? Качан кабыл алынган? Айтып коесузбу? Мыйзам өзү 12 жылы кабыл алынган. Ошол пенсиянын топтомо бөлүгү боюнча мурас катары өткөрүп бергени биз болсо 15 жылы кабыл алдык. Ошол топтомо бөлүгүн мурас катары өткөрүп бергенге, каза болуп калганга, алып алганга мыйзам 15 жылдан баштап иштеп атат. Себеп дегенде бул боюнча биздин жарандарыбыздын маалыматы жок экен. Мен ойлоп элем, бул боюнча сиздер бир маалымат элдин арасында таратышыңыздар керек. Андан кийинки мынал биздин пенсияга чыгуучулар боюнча чындыгында мына укук коргоо органдарындагы иштегендер 38 жашынан баштап 45 жашка чейин пенсияга чыгат. Алар пенсияга чыкканда 12 миңден 15 миң сомго чекти бүгүнкү күнү пенсияга чыгып атат. Бирок ошол эле учурда 30 жыл, 40 жыл мугалим болуп иштеген биздин жарандарыбыз ошол эле саламаттык сактоо тармагында болобу, же болбосо билим берүү тармагында болобу 2,5 миңден 5500 чекти орто эсеп менен пенсияга чыгып атат. Мен суроом, эми чындыгында адилеттүүлүк барбы? Себеби дегенде биздин укук коргоо органдарындагылар жогоруда айтылгандай же страховой полисин төлөбөйт, же болбосо подоходный налогун төлөбөйт. Бирок пенсияга чыгып атканда 30 миңден 23 миңден алар да биздин жарандарыбыз, бирок тең укуктуулук, теңдүүлүк каякта анда? Теңизбек Жусупбекович. Улан Бердибаевич, мен сиздерге дагы бир айтып коеюн деген нерсе, аскер кызматкерлерине бул баягы бизде ошол закон пенсионном обеспечении военнослужащих деген мыйзамыбыз бар. Буга ушул мыйзам негизинде Миноборона, СМБ, МЧС, пограничный служба жана башка кызматкерлер пенсияга чыгышат. Бул башка мыйзамдын негизинде пенсияга чыгат. Булар камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөшпөйт. Бирок бул мыйзамды ошол аскер кызматкерлердин пенсиялык саясатын социалдык фонд жетектебейт. Бул азыркы күндө генералдык штабта. Биз бул аскер кызматкерлердин пенсиялык саясатын алып барбайбыз. Биз ким камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөп, сосонто которуу чыгарып аткандарга чектеп ошолордун пенсиялык саясатын алып барабыз да. Ондо Алмаз Акунжанович, сизге биз мынал официалдуу түрдө биздин комитеттен ондо кайрылуу жасашыбыз керек, Даулдук Апарович. Именно ушул пенсиялар боюнча теңдик, адилеттүүлүк жок болуп атпайбы? Эмне үчүн өмүр бою билим берүү тармагында, агартуу тармагында же болбосо саламаттык сактоо тармагында иштеп 2,5 миңден 5 миңге чекти чыгат, а бирок 38-42 жашында 12 миңден 15 миңге чекти укук коргоо органдарында же болбосо ошол Теңизбек Жусупбекович айткандай коргоо тармагында иштеп мына ошондой пенсияга чыгат. Бирок бара бара ушул тенденция менен бара турган болсок алардын көлөмү, алардын республикалык бюджеттен ассигнованиясы биздин пенсионерлерден дагы бул темп менен бара турган болсок көбөйүп кетет. Ошон үчүн мен сиздерге ушуга көңүлүңүздөрдү буруп койгум келет. Андан кийин акыркы суроо мынал формирование и использование фонда развития. Мынау 43 миллион түшкөн экен. Ошол 43 миллионду жөн гана использовано, утверждено деп, бирок кайсыл тармакка, айлык акыгабы, материалдык техникалык базаңарды чыңдоогобу, эмнеге жумшадыңыздар? Ушуну бир маалыматты мындай расщеплённо видео берип койсоңуздар туура болмок.
бул фонд развития бизде камсыздандыруу төлөмдөрүн убагында төлөбөгөндө күнүнө 0,1% туумдар эсептелет. 41 миллион өлчөмүндө белгиленген, анын 50% регионалдык социалдык фонддун райондордук кызматкерлеринде калат, 50% социалдык фонддун борбордук аппаратында. Бул негизинен биздин кызматкерлерибиз жакындары, туугандары каза болгондо ошол 5000-ден 10000 сомго чейин төлөп беребиз. Ошондой эле баягы кызматкерлерибиз балалуу болгондо кошумча акча беребиз жана ошондой эле айлык каражаттарына кетирилет. Түшүндүм, Теңизбек Жүсүпбекович. Демек, материалдык техникалык базаны чыңдоого эмес, бул поощрение катары работниктерге берилет экен. Рахмат. Бишкектин Октябрь райондук прокуратурасы Бишкек шаарында кулап түшкөн көп кабаттуу үйгө байланыштуу мамлекеттик экотех инспекциясынын курулушту көзөмөлдөгөн айрым кызмат адамдарына жана Авангард Стиль жоопкерчилиги чектелген коомунун кызматкерлерине кылмыш ишин козоду. Алар кылмыш кодексинин кызмат абалынан кыянат пайдалануу, кызматтык жасалмалуулук сыяктуу бир катар беренелер менен айыпталууда. Маалыматка караганда, экотех инспекциянын айтылып жаткан кызматкерлери 14 кабаттуу үйдүн курулушуна көзөмөл жүргүзгөн эмес. Эреже бузулгандыктан курулуш урап түшкөн. Окуядан кийин экотех инспекциянын кызматкерлери өздөрүнүн мыйзамсыз иштерин жаап жашыруу максатында Авангард Стиль компаниясынын айрым кызматкерлери менен жең ичинен сүйлөшүп алып, 2017 жылдын май-август айларында аткарылган иштер тууралуу жалган документ түзүп каттатышкан. Мына ушундай эле эреже бузуунун айынан жума ичинде Нарын жана Баткен облусунда 3 адам көмүр казып жатып каза болушту. Ал эми Ошто адистердин кеңешисиз канализация казып жаткан 2 жаранды өздөрү казган топурак басып калды. Бул эми кырсык деген менен тиешелүү адистер убагында өз милдетин аткарып койгондо балекет катталбай калат беле деген ой келет. Ош шаарында деле бир катар көп кабаттуу үйлөр эреже бузуу менен курулганы айтылып келет. Бирок бул жаатты көзөмөлдөгөн адистер биз рейд жүргүзүп текшерип жатабыз деген менен азырынча андан чыккан жыйынтыкты айта элек. Негизгиси алар да жең ичинен сүйлөшүп албаса эле болду. Ал эми Ош шаардык мэриясы болсо эреже бузулуп курулган утурумдук курулуштарга көзөмөл жүргүзүп жаткандай. Анткени жума ичинде бир кантар контейнерлерди сүрдүргөндөй болду. Көрүлүп жаткан иш аракеттер тууралуу Абай Бачыбеков айтып берет. Ош шаарынын Карасы көчөсүндөгү номер 20 соода түйүнүн алдына жайгашкан контейнерлер мажбур иретинде алынышы керек. Соттун мындай чечимин колдоруна кармап келген Ош шаардык мэриясынын шаар куруу башкармалыгынын сот аткаруучулары бул жума ичинде жеринде иш жүргүзүштү. 2016 жылы райондор аралык соттон аталган жайды бошотуу чечими чыгарылганы менен бүгүнкү күнгө чейин соодагерлер тарабынан иш алып барылууда. Мындан улам бул жайды мажбур иретинде бошотуу каралган. Буларга 2016 жылдан тартып сунуш эскертүүлөр берилген бир канча жолучу. Булар өздөрү ыктыяры менен бошотуп кетпегендиктен андан кийин райондор аралык сотунун чечиминин негизинде кайрадан өзгөрүлгөн. То есть мажбур иретинде буларды 12 дана контейнерлер мажбур иретинде ушул жерде жайгашкан мажбур иретинде чыгаруу Осо Исламдын эсебинен чыгаруу көрсөтүлүп кайрадан аныктама чыгарылган. Бизге берилген маалымат боюнча аталган жер тилкеси Кучкарова Патмахан аттуу айымга таандык. Ал өзүнө тийиштүү болгон жерди жеке тараптардын контейнерлеринен бошотуп алуу максатында Ош шаардык сотуна кайрылган. Келген арыздарды карап чыккан сот Кучкарованын пайдасына чечип берген. Бирок соодагерлердин ишенимдүү өкүлүнүн айтымында сот аткаруучунун аракетине даттанган малда аткаруу өндүрүшү токтоп турушу керек деп белгиледи. Сот аткаруучунун аракетине даттанганмын, даттанып менин арызым сотко өндүрүшүнө кабыл алынган боюнча аныктаманы алып келдим. Аныктаманы алып келип, сот аткаруучуга арыз менен кайрылдым. Ака, мына аныктаманын негизинде сот аткаруу өндүрүшүн токтотуп туруңуз деп кайрылдым. Бирок канча убакытка чейин токтотуп туруш керек? Мисалы, убакыт мен сотко жазган арызым чечилгенге чейин токтотуп туруш керек. Чечилгенден кийин анан өндүрүшүн жүргүзүш керек мыйзам боюнча. Эки тараптуу талашуу жана тирешүү канчага созулбасын, тараптар өз нааразычылыгын канчалык билдирбесин, баары бир соттун чыгарган чечимине ылайык иш жүргүзүп жаткан контейнерлер алынып салынды. Буга улай эле Ош шаардык мэриясынын бул багытта жүргүзүп жаткан кадамдарына ылайык Ош шаарындагы Наваи эс алуу багында жайгашкан зоопаркты бузуу иштери башталды. Анын себептерин тийиштүү кызматтар төмөнкүлөй түшүндүрүштү. Негизги бул Наваи парк, эс алуу парк Ош шаар муниципалдык башкармалыгы менен келишим түзүп арендага алынган 5 жылга. Аренда алынганда ушул эс алуу бак деп алынгандан кийин кошумча жерди кошуп бергенден кийин булар келишимде зоопарк деп айтылган эмес. Келишимди көрсөтүлбөгөн зоопаркты булар куруп алды уруксатсыз. Бир нече жолу письменный устный дагы кат түрүндө эскертүү берилген.
Бирок ишкерлердин айтымында парктын ичинде мындай жайлар көп болгондугуна байланыштуу тургундарга керектүү деп зоопаркты ишке киргизишкендигин айтышат. Самолет дейсизби, мына карусель дейсизби, канча элекми, мына поездби, эмне десиз хамасы бар. Ошону жана кайтып кылыштан максат жок да. Яңгылык киритиш керек халкка. Халкыбызга яңгылык деп кириш керек. Балдарды көрсөтүш керек. Билмеген нерселерди өргөтүш керек. Мындан улам учурда эки тараптын ортосунда жаңыдан келишим түзүү иштери жүргүзүлүүдө. Буга байланыштуу тийиштүү тараптар эми зоопарктын ишин улантуу же болбосо башка жайга көчүрүү чечимин чыгарышмакчы. Ал эми кала боюнча бул багытта иштер күчөгөнүн, мыйзамсыз каланын башкы планына каршы келген жайлардын баарысы соттун чечими менен алынарын билдиришти. Абай Нурбашевиков, Шахрух Эминжанов, Жумалык маалымат программасы. Саясатка кызыккандар үчүн жума ичинде дагы бир маанилүү жаңылык. Борбордук шайлоо комиссиясы Атамекен партиясынын мурдагы лидери Өмүрбек Текебаевди депутаттык мандаттан ажыратты. Ал эми дал ушул Текебаев карамандай каршы болуп келе жаткан сот кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча чечимди Жогорку Кеңештин агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана аймактык өнүгүү боюнча комитети 3-чү окууда кабыл алды. Өкмөт иштеп чыккан мыйзам долбоордо алтын казуучу компанияларга айрым учурларда мөңгү аймактарында иш жүргүзүүгө уруксат берүү сунушу камтылган. Вице-премьер министр Дүйшөнбек Зилалиев Кумтор кенениндеги Давыдов жана Лысый мөңгүлөрү ээрип түгөнүп калгандыктан аларда кен казууга уруксат берүүнү сунуштаган. Эми документ парламенттин жалпы жыйынында колдоо тапса, Кумтор кенин иштеткен канадалык Сентерра Голд компаниясы Давыдов жана Лысый мөңгүлөрүндө токсолдуксуз иш жүргүзө алат. Буга байланыштуу коомдук ишмер Ишимбай Кадырбеков Жогорку Кеңештин депутаттарына, өкмөт өкүлдөрүнө кайрылуу жолдоду. Анда парламент менен өкмөт аталган эки мөңгүнү тыптыйпыл жок кылууну мыйзамдаштырууга умтулуп жаткандыгы жазылган. Жакында эле президент Алмазбек Атамбаев буунун башкы ассамблеясынын 72-ci сессиясында бүткүл дүйнөдө таза суунун булагы болгон мөңгүлөрдүн эриши олуттуу бушаймандык жаратып жатканын жарыялаган. Президент 2025 жылы Кыргызстанда мөңгүлөрдүн аянты орто эсеп менен 30-40% азайып, Борбор Азия дарыяларындагыда суу 25-35% аз болорун, 2100 жылга мөңгүлөр жер жүзүнөн жок болушу мүмкүндүгүн, ошондуктан өлкө аларды сактоо боюнча биргелешкен долбоорду ишке ашырууну колдоорун айткан. Бирок мөңгүлөрдүн эриши гана эмес, кумтордо кен казууда жүргүзүлгөн туура эмес иштер мөңгүлөрдүн жок болушун кептеди деген Кадырбеков кен казууда Кыргызстандын мыйзамдары одоно бузулгандыгын да белгилеген. Учурда социалдык тармактарда мөңгүлөрдү иштетүүгө каршы түрдүү чакырыктар ташталууда. Кимдир бирөө кен казууга кызыктар болуп, мөңгүлөрдү оодарууну көздөп жатса, кай бирлери мүрзөлөрдүндөгү эстеликтер тажатыптыр. Ош шаарынын Жапалак аймагындагы көрүстөндө көз өтүп кеткен адамдардын бейтине коюлган эстеликтер белгисиз адам тарабынан бузулуп жок кылынды. Бул окуя тууралуу тергөө иштери башталганда эле коомчулукта ислам динин алып жүрүүчүлөр радикалдашып жатабы деген суроо пайда болду. Маселе тууралуу Чынарбек Алипбеков кененирээк сөз кылат. Мындан бир жума мурда Жапалак айыл өкмөтүнө караштуу Татар айылындагы көрүстөнгө белгисиз бирөөлөр кирип, маркумдардын эстеликтеринин баарын талкалаган. Мрамор таштан, жыгачтан, темирден жасалган эстеликтер күч колдонуу менен бузулуп, жараксыз абалга келген. Ал эми сындырууга мүмкүн болбогондорун түүнөн оодарылган. Окуя тууралуу Ош шаардык ички иштер бөлүмүнө Татар айылынын жашоочулары тарабынан арыз келип түшүп, криминалдык милиция кызматкерлери тарабынан 29 октябрь күнү кылмышка шектүү катары ошол эле Татар айылынын 1989 жылы туулган тургунун кармашкан. Менде бир эле ой болду, ушул эстеликтер маркумдарга оор жүк болбосун деген максатта эле жыгыттым. Сизди бирөө жарым айтты жыгыт деп, шериктериңиз бар беле? Жок, өзүм эле. Сизге ким айтты ушул маркумдарга оор болот деп, каяктан билдиңиз аларды? Эстелик койгон туру болбойт деген сөздөрдөн эле. Өзүм ойлоп ошо сөздөрдү кайсы жерден уктуңуз? Мечиттен уктуңузбу? Каяктан уктуңуз? Кайсы мечиттен уктуңуз? Жөн телевизорлордон эле көрчүмүн. Ансы тамаларга кээ бирлер суроо бергенде эстелик койгон болбойт, маркумдарга азап берет деп ушундай түшүнүктөн эле ушундай болду. Аталган айылда буга чейин көзөткөн адамдарга эстелик коюу же койбоо тууралуу сөз болгон эмес. Татар айылынын имамы
бул иштерди намаз окубаган, динден кабары жок адам жасашы мүмкүн деген оюн билдирди. Дин өкүлдөрүнүн мындай пикирин жергиликтүү бийлик төгүндү. Буга тескерисинче диний көз караш себеп болушу ыктымал, дейт ал өз пикиринде. Ар бир айылдын имамдары бар. Айылдын имамдары бүгүнкү күндөрдө ошо эстелик, бүгүнкү күндө ошо коюлбасын дешет. Бүгүн ошого карабастан ар кимдин өзүнүн баягы калоосу болуп атат. Бүгүнкү күндө ошо көзү өтүп кеткен маркумдарга ошо коюлган жер жоголуп кетпесин, ошо дайым эстеп турайлы деп эстелигин койгонучулар көбүрөөк кездешип атат. Аны менен катарлаш эле Америка Кошмо Штаттарынын Нью-Йорк шаарында 31 октябрда кандуу окуя катталды. 29 жаштагы Өзбекстандын жараны Сайфулла Саипов автоунаа менен ондогон кишилерди тебелетип кеткен. Натыйжада 8 киши каза таап, 12 жарат алган. Саиповго АКШ соту террордук уюмдарга материалдык көмөк көрсөткөн деген айып такты. Саипов айдаган жүк ташуучу машиненин ичинен Ислам мамлекети экстремисттик уюмуна ант берген кат табылганын полиция маалымдады. Мындан улам диндин атын жамынган, ага баш оту менен берилгендиктен радикалдашкан көз караштагы адамдар коомдо кеңири тарап бараткан учурлар көп. Динден түшүнүгү жоктугунан ушундай радикалдар катталып жатат дешет адистер. Бул жерде радикалдашуу деген термин өзү чоң нерсени камтып турат. Бул жеке адамдын анын үстүнө динди билбеген, динди түшүнбөгөн, диний сабаты жок адамдын жасаган иши. Ошон үчүн бул жерде кандайдыр бир диний радикализм дегенге барып такуу кыйыныраак да. Бул жеке адамдын анын үстүнө өзүнүн кыймыл аракетине жооп бербеген адамдын бир иш аракети болуп атат. Ошол эле кезде дин радикалдашып баратабы деген терминден да каршыбыз керек. Дин эч качан радикалдашпайт. Ошо динди тутунам деген адам радикалдашып кетиши мүмкүн да. Себеби ал ошол диний баалуулуктарды толук түшүнбөгөндүктөн. Исакбай Мурзабековдун айтымында жарандар ар кандай диний секталарга азгырылып, анын натыйжасында радикалдашкан жамаатка кошулуп кетип жатат. Учурда зарыл түрдө имамдар мусулман дининин чыныгы жүзүн көрсөтпөсө, радикалдашкан жамааттан экстремизмдин өкүлдөрү каттала берери талашсыз. Ошон үчүн имамдар динди жакшы үйрөтүп, элге жакшы жеткирип, ошол эле кезде мамлекеттин патриоту катары да тарбиялоосу керек да. Албетте имамдардын билим деңгээли ар түрдүү. Абдан чоң аалым имамдар бар. 2-3 дипломдуу имамдар бар, такыр дипломсуз имамдар бар. Мисалы ушул азыркы биз татар айылына барганда, ошол жердин имамы диплому жок, ошол эле кезде башка адам жоктугунан дайындалган киши экен. Азыркы учурда исламофобия, демондошуу, ислам дининин чыныгы жүзүн дүйнөгө башкача кылып көрсөтүүдө. Бүгүнкү күндөгү өз ара чыр чатактын, кандуу кагылышуулардын, саясий оюндардын, социалдык теңсиздиктин жана экстремизмдин себепкери ислам эмес. Алар көп учурда исламдын атын жамынып алып, өз максаттарын көздөп жаткандар деген оюн президент Алмазбек Атамбаев 28 сентябрда азыркы светтик мамлекеттеги ислам деп аталган эл аралык конференцияда билдирген. Президенттин сөзүнө караганда, динди жаман көрсөтүүгө ашыккан, радикалдашкан дин секталардын жолуна бөгөт коюу мезгил талабына айланууда. Чынарбек Алипбеков, Кудайберди Иканов, жумалык аналитикалык программасы. Башкы прокуратура жогорку кеңештин депутаты Өмүрбек Бабановго карата кылмыш жаза кодексинин конституциялык түзүмдү күч менен басып алууга чакырык жасоо жана улуттар аралык расалык же диний кастыкты козутуу беренелери боюнча кылмыш ишин козгоду. Комплекстүү филологиялык саясий экспертиза Өмүрбек Бабановдун ачык билдирүүлөрү улут аралык кастыкты козутуу, элди провокацияга чакыруу, азыркы бийликке баш ийбөө жана кулатууга багытталганын аныктаган. Ал эми мамлекеттик соттук экспертиза кызматы депутаттын айткандары тууралуу интернетте жарыялаган маалыматтар монтаждалбагандыгын тастыкташкан. Учурда кылмыш иши УКМКга өткөрүлүп берилди. Күч түзүмдөрүнө байланыштуу башка жаңылык. 1 ноябрь Кыргызстандын милиция кызматкерлери кесиптик майрамын белгилешти. Биринчи жолу 1924 жылы 1 ноябрда милиция кызматкерлеринин алгачкы укук коргоо органдары түзүлүп, даталуу күнгө айланган. Быйыл тартип сакчылары 93 жылдыгын кыргыз белгилешти. Кыргыз президент баштаган бийлик өкүлдөрү куттуктоо сөздөрүн айтышып, кыргыз милициясы жыл өткөн сайын өнүгүп жаткандыгын, мамлекет тарабынан аларга колдон келген жардамдар көрсөтүлүп жатканын билдиришти. Анткени менен коомчулукта менин милициям мени коргой алабы, милиция кызматкерлери коргойбу же кордойбу деген түрдүү пикирлер айтылып келет. Айрым учурда милиция кызматкерлеринин кылмышты мажбурлоо жолу менен моюнга алдырып жаткан фактылары да кездешет.
Албетте, медалдын экинчи тарабы да бар. Кызмат учурунда каза болуп, кордук көргөн же бир өмүр мүмкүнчүлүгү чектелип калган күч кызматкерлери да бар. Тилекке каршы алар коомчулукта көп эскериле бербейт. Канкен күндү да өлкөнүн күч кызматын аркылап, ары жооптуу, ары коопту кызматты аркылап келе жаткан милиция кызматкерлеринин бүгүнкү абалы кандай? Кийинки сюжетте сөз болот. Ары түйшүктүү, ары жоопкерчиликтүү кызмат аркалаган кыргыз милициясы бул жылы 93 жылдыгын белгиледи. Өлкөнүн бардык аймактарында чоң салтанаттар өткөрүлүп, анын ичинде Ош облусу жана шаарында да мыкты кызмат көрсөткөн тартип сакчылары сыйга татышты. Орозбаев Касенбек Теминович, Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын Сулайман. Бир кылымга жакын убакыттан бери өлкөдөгү тынчтыктын сакталышында, кылмыштардын бетин ачууда, өлкөгө келген жаман ойлуу душмандардын мизин кайтарууда бул тармактын орду ат көтөргөз. Көбүнесе кооптук кылмышкерлер менен иш алып баргандыктан өз өмүрлөрү гана эмес, үй бүлөсүнүн тагдыры да милиция кызматкерлерин ойлонтпой, түйшөлтпөй койбойт. Кече жакында эле Бишкек шаарына бычакталып өлтүрүлгөн милиция кызматкери мунун ачык далили. Өлкө эгемендиги алгандан тарта бүгүнкү күнгө чейин республика боюнча 150 ашык тартип сакчылары кызматтын аткаруу учурунда каза болушкан. Алардын ичинен 40 ашууну Ош облусунун аймагында кызмат өтөгөндөр болчу. 91 жылдан мисал үчүн биздин кызматкерлер менен кылмыштуулук менен кармашуу учурунда кызмат учурунда кылмышкерлердин колунан каза тапкандары, андан кийин 99 2000 жылдарда Баткен окуясынын учурунда, 2005 жылды мисал үчүн десант полковниги Уран Алиев коркунучтуу кылмышкерлердин колунан батырларча курман болгон. Ошондой эле 2004 жылы милициянын кенже лейтенанты Нурлан Сайдиев террористтерди кармоо учурунда террорист өзүн өзү жардырып ошо кошо алда каза болуп калган. Ошондой эле акыркы мынау атайын террористтерди коркунучтуу кылмышкерлерди кармоо учурунда өз өмүрлөрүн аябастан ушу кызмат учурунда курман болгондордун саны бүгүнкү күндө жогоруда айттым 40 ашууда. Албетте булар биз катары эле жашагысы келген, алардын да чоң максаттары болгон. Бирок кишинин жоопкерчилигин жана милдетин жүрөгү аркылуу туйгандыктан ошондой эле өлкөбүздө тынчтыктын сакталышы, жарандардын коопсуздугу үчүн ажалга тике карап аркы дүйнөгө сапар тартышты. Мен Кыргыз Республикасынын атуулу ички иштер органдарына мамлекеттик кызматка өтүп жатып өз элиме берилгендигиме ант берип жатып кылмыштуу жана башка укукка каршы кол салуулардан өз өмүрүмдү аябастан коргоого Мыйзамдуулукту сактап Мыйзамдарга ызаат көрсөтүп Чынчыл кыраакы болууга Кызматтык парызымды Жана мага жүктөлгөн милдеттерди Ак ниеттүүлүк менен аткарууга Салтанаттуу ант беремин Дал ушул антты берип, жумушун берилүү менен аткарып келе жаткан Уран Алиев да мындан 12 жыл мурун, тагыраак айтканда 2005 жылы коркунучтуу кылмышкерлерди колго түшүрүүдө каза болгон. Мындан улам ата-энесинин арманы ичинде катылып, аялы жана балдары ата мээримине муктаж болуп кала беришти. Уран прирождённый оперативный работник уголовного розыска. Уран мына ушул кесип үчүн төрөлгөндөй эле. Ал эч качан кызматын уят кылгысы келген эмес. Жана канчалаган бут тосуулар, басмырлоолор болбосун, милициянын башка тармагына өтүүнү каалабайт болчу. Коррупцияга малынган ошол кездеги бийлик менен бандиттер тең тайлаша башкарып, урандай патриот жигиттер алардын курмандыгы болушту. Эмне үчүн? Чынчылдыгы, адилеттиги үчүнбү? Решали кадровые вопросы бандиты. Папа честно говорил мне, что мужчина в своей жизни. Атам мага дайым, эркек адам үй куруп, бак отургузуп, балалуу болуш керек деп айтчу. Ал эмнегедир менин милиция болушумду каалачу эмес, жана менин дипломат болушумду айтып калчу. Бирок убакыт көрсөтөт. Атамдай милиционер болушум да мүмкүн. Эң башкысы ата, сен мага ишен. Мен сенин бардык ишеничтериңди актайм жана сен үчүн жооп берем. Мынтип кызмат учуруна курман болгон кесиптештерин эстеген тартип сакчылары көздөрүнө жаш алып, бирок кылмыштын алдын алуу жана бетин ачууга дагы да чыйыр алышканын айтышат. Ошондой эле каза болгондордун жакындарынан дайым кабар алып, майрам күндөрүндө катарларына чакырарын билдиришет.
Жогоруда белгилегендей жоопкерчиликтүү иште аркалаган милиция кызматкерлерине бүгүнкү коомдун басымдуу бөлүгүнүн ишенбөөчүлүгү бар экендиги жашыруун эмес. Анткени күч кызматкерлери тарабынан кылмышка катталып, милициялардан жапа чегип жаткан жарандар да кездешет. Милиция кызматкерлери айрым адистердин туура эмес кадамдары жалпы ички иштер тармагынын бетине көөсү көп жаткандыгын билдиришет. Беш кол бирдей эмес дейт. Ошол ички иштер органдарынын арасында дагы өзүнүн кесибин жакшы билбестен ошондой туура эмес бир иштер менен жарандарды туура эмес жоопко тарткан кызматкерлерди арабызда кездешип, айрымдары кээ бир мына баңги затты сатканга аралашып кеткен учурлар пайда болду. Бул айрыкча 1991-жылдан баштап 94-95-жылга чейин өтө чоң ушундай нерселер пайда болуп кетти да. Мисалы үчүн мурда ички иштер органдарында ошондой терс жактарды кылган түшүнүк жок болчу. Кийинки учурларда ошол фильмдердин, чыгармалардын ошондой нерселердин баягы пайда болушунан коомчулукта дагы ушу ички иштер органдарынын, жалпы эле укук коргоо органдарынын катарында ошол туура эмес иш кылган адамдар иштейт экен деген бир түшүнүк пайда болду да. Демек ар бир кесиптин артыкчылыктары менен кемчиликтери, кооптуу жагдайлары менен жемиштери болот. Ал эми аны тандап алган адам үчүн кызматын адал аткарып, өлкө келечеги жана тынчтыгы үчүн арналуусу кажет. Биз да тартип сакчыларынын майрам менен кутуктап, түйшүктүү жумуштарынан ийгилик жаратуусуна тилектешпиз. Абайнур Большевиков, Шакурхи Минжанов, Жумалык Маалымат программасы. Жумалыкты жыйынтыктап жакшы жаңылык. 3 ноябрда Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы Дастанбек Жумабеков жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүн маалымат жана басма сөз күнү менен куттуктады. Төрага Жогорку Кеңештин ишмердүүлүгүн калыс чагылдырып келе жаткандыгы үчүн журналисттерге ыраазычылык билдирди. Жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү Кыргызстандын парламенттик демократиялык багытта өнүгүүсүнө өзгөчө салым кошуп келгендигин белгиледи. Сиздер эл менен бийликти байланыштырган башкы көпүрөсүздөр. Айрыкча журналисттерге чындыкты жана бейтарап маалыматты жеткирүү милдети жүктөлгөн. Андыктан сиздерге бекем ден соолук, бакыт жана чыгармачылык ийгиликтерди каалайм, деди Жумабеков. Майрамдык салтанаттын алкагында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин ишмердүүлүгүн чагылдыруудагы салымы, жогорку кесипкөйлүгү жана жигердүү коомдук ишмердиги үчүн Жогорку Кеңештин ардак грамотасы менен бир катар жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү сыйланышты. Ош Берим телерадио компаниясынын башкы директору Мариф Машрапович Парпиназаров да басма сөздүн телерадио тармагынын өнүгүшүнө кошкон зор салымы үчүн Жогорку Кеңештин ардак баракчасына ээ болду. Бул өтүп бараткан жумадагы олуттуу делген окуялар болду. Жараткан бизди жагымдуу жаңылыктар менен жолугуштурган болсун. Келерки ишембиде ушул сааттарда жолугушканча аман туруңуздар.